Султан Ибраимов карапайым элдин арасынан чыгып, эл турмушун жакшыртуу үчүн ак кызматын өтөгөн инсан. Элдин да эсинде ак ниет кызмат кылган, чындыкты гана сүйлөгөн жетекчи катары калды. Көз өтсө да мамлекетти түптөөгө кошкон салымы жогору бааланып, мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбековдун колунан уул кызына ак шумкар өзгөчө белгиси менен Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасы тапшырылды. День рождения Султана Ибраимовича. Атамдын эртең туулган күнү. Каза болгондон кийин жыл сайын эскеребиз. Ушул күндүн алдында жогорку мамлекеттик сыйлык тапшырылып жатат. Толкунданып, сыймыктанып да турабыз. Атабыздын мамлекеттин өнүгүшүнө кошкон салымын баалаган президент Сооронбай Жээнбековго терең ыраазычылык билдиребиз. Султан Ибраимов аз жашаса да элине ополтоодой эмгек жасап кеткен мамлекеттик ишмерлердин катарын толуктайт. Эмгек жолун 43-жылы туулуп өскөн айылында колхозчу, тракторчу болуп баштаган Султан Ибраимов иш билги, мээнеткеч сапаттары менен бат эле кызматтык зоболоосу жогорулады. Суу чарба министри партиянын Ош облустук комитетинин биринчи катчысы болгон. Биздин ата-бабалардын жана биздин укум-тукумдуку да ушундай болор. Анда Баткен, Жалал-Абад, Ош бир эле облус болгон эле деп эскерген Орозбек Дүйшеев Ибраимов Ош облусун жетектеп турганда аз убакыттын ичинде аймактын социалдык экономикалык көрсөткүчүн көтөрө алганын айтат. Жаратман жетекчинин тушунда облуста турак жайлар, театр, оорукана, мектеп, бала бакчалар салынган. Мамлекеттин кызыкчылыгын жогору койгон инсан аймактын айыл чарбасын өнүктүрүп, малдын башын көбөйтүп, ирригация системасын түптөп, каналдарды курууга да зор эмгек жумшаган. Айыл чарбасы, суу чарбасы боюнча маселелерге кызыгып жүрдү. Ош облусунда 10 жылда жалпы экономик көрсөткүч боюнча почти 2 эсе өскөн. Бул жөнөкөй эле Москвадан ордендерди бере бербейт. Маселен пахта, агрестив пахта маселеси абдан татаал маселе. Өкмөттө ар бир килограмм пахтаны эсептеп ушунчалык жетишпейт. Пахтаны эң бийик көстүрүп чыгарды. 78-жылы Кыргыз ССР Жогорку кеңешинин президиумунун төрагасы, 2 жылдан соң Кыргыз ССР министрлер кеңешинин төрагасы болуп иштеп, өлкөнүн өнүгүшүнө чоң эмгек жасады. Султан Ибраимов өкмөттү жетектеп турганда өлкө социалдык жана экономикалык секирик жасаган. Ал өнөр жай, айыл жана суу чарба, маданият, курулуш жана башка тармактарды көтөрүүнүн башында турду. Кыргыз ССР Жогорку кеңешинин президиумунун депутаты да болгон. Таланттуу мамлекеттик ишмер Султан Ибраимовдун өмүр баяны, эмгек жолу баарыбызга кеңири маалым. Султан Ибраимов чыныгы элдик инсан болгон. Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарын өнүктүрүүгө өзгөчө эмгек сиңген адам. Мына бул эки улуу инсанды жалпы элдик умматтоонун символуна айланган жетекчилер экөө тең. Бүгүнкү жетекчилер баардыгы тең Султан Ибраимовдой, Төрөбай Кулатовдой болууга умтулушубуз керек. Мына мен баш болуп. Төрөбай Кулатовго жана Султан Ибраимовго ыйга алган өлкөбүздүн эң жогорку сыйлыгы Кыргыз Республикасынын баатыры деген бийик наамды жана ак шумкар өзгөчө белгисин бүгүн балдарына тапшыруу мен үчүн абдан чоң сыймык. Ак ниет чынчыл жетекчи катары партиялык жооптуу кызматтарды аркалаган Султан Ибраимов 1980-жылы 4 декабрда Чолпон Атадагы өкмөттүк резиденцияда эс алып жаткан жеринде атылып, 53 жашында жарык дүйнө менен кош айтышкан. Өзү жаш кайтты, 50 жашында. Эгерде ушунга чейин турганда канчалык Кыргызстанга чоң жасамак. Ошонун биз Кыргызстандын адамдары абдан кейиштүү болуп калдык. Биздин элибиз бүгүнкү жетекчилерди туура баалап, бул кишиге ушундай чоң сыйлык бергендигине биз Сооронбай Шарипович Жээнбековго чоң ыраазыбыз. Султан Ибраимов 2 жолу Ленин, Октябрь революциясы, 2 жолу эмгек кызыл туу ордени жана медальдар менен сыйланган. Ата журтун сүйүп, ар бир адамга сый мамиле кылган жөнөкөй адамдык бийик сапаттарга эгедер болгон мамлекеттик ишмердин эмгеги элинин эсинде. Өмүрү өрнөк боло турган инсандын ысымы Бишкектин көчөлөрүнүн бирине берилген. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Бактырсун Дүйшөнбеков, Ала Тоо 24.